4-чү томдун нотасын эң оңой үйрөнө турчу ноталарын айтып берейин. Милямиге гүлөнгөндө астында биринчи манжа менен биринчи кылда сиди нота алынат экен. Ключта до болсо диези жок. Анда экинчи манжа менен аласыз дону. Ключтун жанында до диез боло турган болсо скрипичный ключ, анда 3-чү манжа менен аласыздар. Ре 4-чү манжа менен биринчи кылда. Ми дегенде экинчи кылда биринчи манжа менен аласыздар. Ключта фа диез жок болсо, анда фаны экинчи манжа менен аласыздар. Дептерге жазып алыңыздар. Фа. Ключтун жанында фа диез боло турган болсо, анда 3-чү манжа менен аласыздар. Фа диезди. Соль дегенде 4-чү манжа менен экинчи кылда аласыздар. Болду. 4-чү томдун ноталары ушул. Мажордо биринчи, 3-чү, 4-чү манжа колдонот. Минордо биринчи, экинчи, 4-чү манжалар колдонот. Ошондо минордо булар, мажордо булар. Болду. Эң мыкты 1 мүнөттүн ичинде сиз 4-чү том ноталарын үйрөнүп алдыңыздар.